Ассалому алейкум, биздин Байкеж YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүнкү число 1 декабрь 2023 жыл. Бүгүн жума күнү, жумаңыздар маарек болсун баарыңыздардын. Ноокаттабыз, туугандар. Бүгүн курс кандай болуп калды? Аны чогуу көрөбүз. Кечээ 30 ноябрь күнү курс 1ге чыккан экен эле. Бүгүн кандай болду, чогуу көрөбүз, туугандар. Финанс кредит банкта 0,990 экен. Кайра бүгүн наоборот 10 тыйын кайра түшүп калыптыр. Кечээ 1ге чыккан экен эле, мен көргөн эмесмин бирок. Достор, бир лайк менен кирип келиңиздер. Погода ушундай ала булут, туман дегендей. Саатты айта кетсек, саат 11ден 19 өттү, туугандар. Капитал банкта кандай болуп калды, көрөбүз. Капитал банкта дагы 0,990 экен, туугандар. Доллар 89,00, евро болсо 96,50, туугандар. Саат 11ден 20 өттү. Байчим банктан 0,992 экен, туугандар. Ал эми башка банктарда карайбыз. Жакшыбы? Ассаламу алейкум. Коммерческий Кыргызстан банкта кандай болуп калды? Коммерческий Кыргызстан банкта дагы 0,990 экен, доллар 89,00. Доллар бир аз көтөрүлүп баштаптыр кайра. 88,70, 88,60 болуп атты эле. Уже 89 болуп калыптыр доллар. Рубль 0,990, туугандар. Ош, ата обменкаларда дагы 0,990 экен, туугандар. Доллар дагы бир аз көтөрүлүп баштады.